Коомчулук Кыргыз Республикасынын эл артисти, көрүнүктүү театр жана кино актеру Асанкул Осмоновду акыркы сапарга узатып, коштошту. Тасма менен театрда кайталангыс образдарды жараткан залкар актерду акыркы сапарга узатуу зыйнаты өзү эмгектенген Токтоболот Абдымомунов атындагы Кыргыз улуттук академиялык драма театрында өтүп, ага театр жана кино күйөрмандары, чыгармачыл интеллигенция, кесиптештери, жакындары, аткаруу бийлигинин өкүлдөрү катышты. Эски муундун залкарларына кирген Асанкул Осмонов мыкты образдарды ийине жеткире аткарган сахна чебери, табиятынан таланттуу, келбеттүү актер катары элдин эсинде калды деп эскерди кесиптештери. Керемет үнү менен көрөрмандын жүрөгүнөн түнөк алган, тапкан Асанкул Осмонов кыргыз элинин эсинде Айкөл Манаста Кошойдун, Курманжан даткада Алымбек датканын, Кудаяр хандын, Манастын, Улуу Семетейде Бакайдын, Омар Хаямдын махабатында Шахтын, Садыбакасовдун Ак боз атында Шырдакбектин жогорку чеберчиликте аткарганы менен элдин эсинде калды. Асанкул Осмонов агабыздын сахнанын көркү, сымбаты жана жүрүм туруму өзгөчөлүгү, адамгерчилиги бийик, айкөл жаштарга акыл насаатын айта билген инсан болгондугу кесиптештери сыймыктануу менен эскерип атышат. Театрдагы залкарлар менен кошо иштештим. Жеңем энемдей болуп калышкан, абам, атамдай болуп, ошолордун колунда чоңоюп, залкарлардын арасында өсүп, ушул деңгээлдеги агамдын кесибин уланткан. Өлүмгө айла жок экен, аба. Жаткан жериң жайлуу, топурагың торко болсун.